Саламатсыздарбы мекен негизги себептеринин бири дал ушул Мурас Юнайтед деп айтсак болот. МЮ үчүн быйылкы сезон албетте ийгиликтүү болду. Азыр Айпановдун ичинен баш менен сокку гол. Мына ушундай оң канаттан кирип баруу демек гол менен Юнайтед командасынын оюнчусу бол көрбөгөндөй. Мына байкап көрсөңүздөр, азыр чыгарып берүү тоскоолдук кылган эч ким болгон жок. Башы менен соккуну аман жыңгайсыз атаандаш деп айтсак болот. Жалал Абад дербисинде дайыма ушундай көрүнүш мүмкүн. Алгачкы гол азыр жаралат жана бул жерде албетте азыр жекеме жеке орун алабы жок кандай эмес. Мына пас жетти, сокку алыскы бурчка. Мурас Юнайтедден ошентип дагы бир курч Эммануэль Ягр мисалы үчүн покер жасап кала турган болсо, азыр оң канаттан Аманжан жана бул жерде гол. Аманжан чыгарып берди. Ал учурда албетте иштерди жаратып атат. Карасаңыздар, бош дарбаза. Бул жерде эч кандай маселе келди, бирок акыркы турларда Элдар кайрадан өзүнүн позициясын жакшыртып кеткен. Азыр жекеме жеке чыкканга аракет кылды, жана жакшы сокку. Мына гол. Өтө керемет. Ишенимдүү соккуну ишке ашырып кетти Атай Иличбек уулу. Байкап көрсөңүздөр, Шумейка бар болчу анын жанында, бирок бильярддагыдай ойноду эле жана ал учурда жекеме жеке Артем Сердюк гол. Ал дагы бир ирет өзүнүн артыкчылыгын көрсөтүп олтурат. Номер менен азыр мына стандарттык ала жакын бурчка топ келди. Жана Таштанов албетте бул топту дагы деле болсо өзүндө сактап калган болчу. Дэвид Кенди соккузатты. Ага чейин бирок эмнегедир ылдамдыгын алып жай кылып койду эле. Ошентсе дагы жакшы бир пас бергенге мүмкүнчүлүк бар. Баш менен алыскы бурчка. Идеалдуу сейф. Болуп турган учур азыр болсо мына өзү соккузатты. Атай Иличбек алыскы бурчка барды, баш менен сокку, сейф. Элмадин Мамадов. Айпановдун ичине топ кирип кайрадан чыккан болчу. Жана баш менен соккузатканга жетишти. Жай, бирок сокку артында калып отурат. Мына эми ышкырык жаңырап беттешти соңуна чыгардык. Мурас Юнайтед командасынын азыркы жеңиши менен куттуктайбыз.